Тормо тема феминизм дегенчи качан жабылат билесиңерби? Бул качан биз эркектер эркектер болгондо жабылат да. Аялдарга теңелбей, аялдарды сыйлап, урматтап, анан үйлөнгөндө мисалы үчүн үйлөнүп атканга чейин келиним үйлөнгөндөн катыным кылбастан үйлөнгөнүңөрдө баштасында чуркап жүргөндө кандай болсоңор кийинден ошондой болуп, ухаживать этип, жардам берип, бирөөңөр аялыңар, допустим, үй жыйнап атасыздар, балаңарды карашып, мындай жөн эле мындай күйөө болуп акча таап атамго дегендей болбой, мындай кадимкидей жардам берип, баарын ишти кыйратып, анан жанагындай кээде тууган уруккада тартып кеткен учурларыбыз бар. Андай болбой, по справедливости карап, Раматылык чогуу кажыда айтат го, мен мисалы үчүн аялым мындай кылып атса, мен кир жууп жардам берип коюп, же идиш аяк жууп берип жардам берип койгондо ата энем кичине бутоо көрүп карагандай болгон да. Бирок ал мусулманчылыкта деле жардам бериш керек да негизичи. Аял деген эми мындай кул эмес да, малай эмес да. Ал, допустим, бирөөнүн үй бүлөсүнө келгенден кийин ошо тууган уруктары, жакындары бүт барып ошол аялынын көнгөнчүгүнө чейин алар жакшы мамиле кылып, мындай өздөрү мындай биринчи шартты кылыш керек да, жакшы мамилени сиңер кылыш керек негизичи, сый урматтоо болуш керек. Бүткөн эле сүйлөп коюп, анан өзүңөрдүкү мындай катаңарды мойнуга алгыңар келбей эле анан кийин сөгүп, сагып, урушуп, ур токмок алып, абьюзерством заниматься этсеңер, конечно, анан ушундай тема, феминизм деген тема козголот да. Иштеш керек деп. Конечно, аял деген иштеш керек. Жаш балдар менен өзүңөр деле мындай эркектер билесиңер да, отуруп көрсөңөр бир күн. Жинд болуп кетесиңер, эртеден бери эки бала менен отуруп көргүлөчү, бирөөсү 1,5 жаштагы, бирөөсү 4-5 жаштагы. А биз эркектер эмне кылабыз көбүнчө? Жөн эле телефон берип коебуз, телевизордон мультик коюп коебуз, болду. Аял киши түшүгү көп болуп коет негизичи. Үй жыйнаш керек, анан тамак аш кылыш керек. Балдарды туура тарбиялаш керек. Аларды окутуш керек. Анын баарына жетише бербейт, ошол себептен биз жардам беришибиз керек. Биз жардам берип, мындай 50%дан кылсак, ошондо мындай ушундай темалар козголбойт да негизи элечи. Ошондо мындай бир чын эле бир бактылуу бир үй бүлө болот да, үлгүлүү бактылуу үй бүлө болот да. Бирөөнүн тууган уруктун сөзүн угуп, тигинин сөзүн угуп, бунун сөзүн угуп көрсөң, конечно, сен деген биринчи иретте үй бүлөнү ойлош керек. Ошо аялыңды, балдарыңдын апасын, анан ошондой эле сенин деле апаң деле, допустим, сенин эже карындаштарыңар деле, мисалы үчүн, алар деле келечекте апа болушат, аларга деле мындай сый урматта жакшы мамилени каалайсыңар да туурабы негизи. Чтобы алардын күйөөлөрү деле жардам берсин деп, анан неге ошентип каалап өзүбүздүн туугандарга жакшы нерсени кылайсыздар, аялдарга келгенде эле аялды мындай экинчи сорт кыла бересиз, ошо такыр тура эмес да. Ошол себептен эркектер биз өзүбүздөн баштайлы. Эркек деген эркектей болуш керек. Бүт жардам бериш керек, надо будет посуда жууп коюш керек, үй жыйнап коюш керек, тамак деле кылып коюш керек. Эми аялың жетишпей атса жардам бериш керек да. Бербесең, ал үйдө кечке